Туугандар, мынакей, жем базарды да тартып көрсөтөбүз. Жем базар болсо могу көчүп кетиптир да. Туугандар, ассалому алейкум, каналыбыздын көрүүчүлөрү! Бүгүн 26 июль 2026 жыл, Чүй облусу, Сокулук мал базары. Жем базар ушул жака кетиптир, достор. Мына иним ар дайым арзан арзан берчү эле, мына жүктөп атыптыр го. Мына сурайбыз, мына канчадан сатып атасың, иним, кандай? Жакшы. Жүгөрү, арпабы, эмне бул? Арпа, э? Арпа канчадан болуп атат? 23. А, жакшы, 23 сомдон арпа сатылып атат. Мына инимде номериңди айтып койгун эле. 700. 0700. 62. 62. 89 55. 89 55. Канча кило чыкты мунун бир мөшөгү? 50 кило ашыгыраак чыгат. 50 кило ашык чыгып атат, 55 килограмм экен, э? 23төн алып атасызбы? Жакшы, буйрусун. Мына арпа жемдер ушул жакта экен. Көчүп кетипсиңер да, э? Айтып койбойсуңбу, биз бияка кетип калганбыз деп. 2 жумадан бери силерди таппай, сен мени таппай, мен сени таппай дегендей болуптур да. Мына могу тоок базар экен, туугандар. Мына тоок базар, тоок базар да бияка көчүптүр. Жем базар ушул, арпанын сезону. Ушун 25 сомдон экен, три в одном. Көп жерлерде 26 сомдон болуп атат, 25тен. Жана номерлерге карасаңыздар, мынакей, жүктөп атат.